Анда эмес. Маска тагынган жаш бала. Бергенчи, бир аз ак үйдөгүлөр чыкканча сүйлөшөйүк. Наркы жаш бала. Наркы жаш бала. Жок, наркы жаш бала. Сен менин баламдай эле жаш бала Апалар, экенсиң. апалар, силерчи митинг өткөзөбүз деп келдиңер, туура? Тынчтык митингди мына силерди бирөө эчтеке кылбай эле мына өткөзүп атат. А бул жер силерге жайлоо же базар эмес да. Туурабы, бул жер коомдук жай. Катуураак сүйлөңүздөр, эжелер, катуураак сүйлөңүздөр. Эме, митингге эмне үчүн чыктыңыз, ошону айтыңызчы. Угулбай атаңыз. Саламатсыңарбы! Бүгүнкү митинг жалаң кредит тууралуу болуп атат. Жанагы банктагылардын баары тең жалаң бизге деген 3 айлык тиги отсрочка бергиле десек, 3 айлык отсрочканы беришип туруп, проценттерин очойтуп кошуп, ошон үчүн биз митингде жүрөбүз. Биз жыргаганыбыздан келген жокпуз же болбосо жыргап эле үйдө жатпайбызбы. Ошол эки маселени чечип бериңиздер, силерден суранабыз. Прямой эфир. Кредиттин айынан келдик, процентин кошуп коюп, төлөй албай атабыз, кыйналып компаниядан. Оорудуңарбы? Иә, ооруп, бир сыйра жаттым, чыктым. Коронавирус менен ооруңузбу? Биз дагы ошо кредиттин айынан эчтекеге эме болуп, мынакей ошон үчүн бияка келип отурам. Баягы айта берсе, көп сөз бар экен бул жерде. Кай бирин айтаарымды билбей турум. Кредит деген карапайым элдин башындагы чачынан, бутунан, тырнагына чейин мал мүлк бүттү. Кредитти деген берген банктын баары чиновниктердики. Мисалы, мен Финка банкта бар, Финка банктен Отунбаеваныкы экен, Отунбаева. Сиз канча процент төлөдүңүз? Мен могу 3 ай эме жылдырганда жылдырып койду, андан кийин айына 400 сомдон кошуп келиптир. Мурункудан 400 сом? Мурункудан 400 сом ашык кошуп келиптир. Сиз эме, налог с продаж төлөп атасызбы? Эмеңизде барбы, графигиңизде? Жок, билбейт экенмин аны деле. Финканыкы бар. Барбы? Не знаю. Сизчи? Менен ошо элет көйгөйү боюнча, элдин көйгөйү маселеси боюнча келдим, кредит боюнча. Ой, молодец, апа. Мен дагы ошо кредиттеримди төлөй албай, сиздерге кайрылып, жардам сурап келдим. Ой, молодец. Мына эжекелер, солидарность, элет көйгөй, коомдук бирикмени мына. Биз деле ушул кредиттин көйгөйүн чечели деп келдик. Ушундай алка жакабыздан, кокубуздан алып. Депутаттар келдиби силерге? Проценттин үстүнө дагы пеня, штрафтар. Бийликтер келдиби? Өтүп атат. Биз ошон үчүн келдик, ошон үчүн келдик. А карапайым эл негизи керекпи? Керек, керек, керек үчүн керек. Үй жайды таштап келип отурабыз да, бала бакыранын баарын таштап келип отурабыз. Азыр бизге штрафы, бизди вообще Же булар эмне, аябай эле телегей тегиз тегиз жашап кетишиптирби? Комментарий берип коесуңарбы? Прямой эфир, Фейсбукка чыгарып атам. Элди чечсин, кредиттерди жоюшсун, проценттерин. А эмечи, тиги бийликтен кишилер чыктыбы? Чыкпай эле, эч ким чыкпай эле, даже угуп да койбой эле бизди. Милиция келип алып. Келип алып кыйын болушат милициялар. Мына пайыздарды төмөндөтүү керек. Эчтеке антимитинг мындай эмеге туура эмес лозунгдар менен чыккан жок, бирок бизди анча мынча мына элди кысымга алып коюш 5 мүнөттө экен да. Мына 5 мүнөттө. А эме, саясий партиялар чыгып алса, алар кыйкырып өкүрүп акчага чыккандар, ничего страшного, алардын талаптары аткарылат экен. Сиз да кредитке келдиңизби? Тартып атабыз аябай мына. А силер еще дагы көп эмес беле? Каяка кетти калгандар? Чай пай ичкен. Чай пай ичкенге. Силердин талаптар айтып койгулачы. Элсиз өкмөт жок. Эл кыйналып кетти. Азыр пандемия учурунда соода саттык жок, эл төлөй албай атат. Эме, бийликтен кишилер чыктыбы? Жок, бир киши чыккан жок. Сураганыбыз кенедей эле бир жардам. Биз кайрылуу менен, биз арыз эмес, биз өтүнүп атабыз, суранып атабыз бийликтен. Эч ким. Коронавирус менен оорудуңузбу? Ооругам. Бул жерде ким ким ооруду, кол көтөргүлөчү. Эме, коронавирус боюнча ооруганда силерге жардам кандай болду? Эч кандай жардам жок. Коронавирус менен оорудуңарбы? Мен лично өзүм ооругам, ошон үчүн билем да. Эч кандай жардам болгон жок, наоборот, өзүбүздүн акчабызга дары алдык. Бакты бийликтен эч. Мына бул болсо Турсун деген байкебиз, бизди постоянно кайтарат. Булар болсо баягы өткөндөгү милиционерлер, бизди сактап атат, чтоб бизди чаап уруп кетпесин, эме, провокаторлор келип согуп койбосун деп. Эмеси менен дагы кино тартып атам, прямой эфир. Сооронбай Шарипович, мен сизге кайрылып кетем. Мен Алыкулова Марипа Мукамбетовна, участник 7 апреля, пострадавшая. Неме, мына шылдыңдап атат мени биякта. Участник десем, мындайраак жакыныраак туруп алайынчы. Мен азыркы учурда ушул Элет көйгөй коомдук бирикменин төрайымы катары, негиздешүүсү катары, ушу карапайым элдин көйгөйлүү маселеси чечилсин деп келдим. Бул биринчи акция эмес. Мен бул акцияны жалпы биздин кураторлор, төрайымдар кайрылган үчүн ушул акцияны баштадык. Бул мөөнөтсүз митинг. Биз силерге жазганбыз, сизге жеттиби, жеткен жокпу, билбейбиз. Ким кандай иштерди алып барып атат, биз билбейбиз. Бирок биздин эң биринчи койгон талаптарыбыз бул пандемия убагындагы ушул карапайым эл процентин төлөй албай калды. Коммерческий банктар, микрокредитный компаниялар өздөрүнүн, мындай айтканда, полномочияларын чоңойтуп, насыялардын үстүнө үстөк пайыздарды кошуп, баягы 3 ай каникулда отурганыңар аз келгенсип деп туруп, кайра үстөлөрүнө кошуп коюп атат. Азыркы учурда, мисалы үчүн, эгерде бул элдин көйгөйүн чечпегидей болсо, билбейм, андан көрө жанагы Национальный банктан бизге замы келди, Мирлан деген жигит, же болбосо дагы ким келип атат. Эгерде ушундай кризисный маселелерди чече албагандан кийин, алар ошол жерде креслосунда эмне отурушат? Жөн эле креслосун бошотуп берип эле акылдуу эстүүлөргө бербейби? Алар бир 3-4 күндө ошону аналитика жасап, экспертиза кылып туруп, любой нерсени, маселени чечип коймок. Өткөндө бизди алдады. 20 киши туруп бердик, оондун алдына чыктык, анткени ошол биздин көйгөйлүү маселелер чечилерби деп чыктык. Менин кредитим жок, мен просто солидарности, ушул 7-апрелде өлгөн 87 баланын арбагы жөн эле кусуру уруп кетпесин, ушул элдин үнү угулбай калбай, жерде калбасын деп ушул жака чыктым. Билем, 7-апрелге катышкан көп балдардын баарысы бийликке барышты, совет директоровдордо отурушат, өздөрүнүн кишилерин монтип неме кызматка алып, азыр кызматта иштеп атышат баары. Мына карапайым эл, карапайым элди мына тартып берип атам, прямой эфир, көргүлө. Ушинтип самсалап эшикке чыгып калдык. Чечсе, бир күндө эле чечип берип коймок да. 700 биз кайрылууну бердик элек, ошол кайрылуунун баардыгы каралыптыр. Анан алас келгенсип, еще плюс булар кандай эмеде чыгып атышат деп, бизди азыр мына апалар отурду эле, тизгиндеп койду. Милиция менен даже азыр кыргыз элинин ортосунда дагы азыр эме жок. Тетиякта отурган, креслодо отургандар управлять этип атат. Туура эмес адамдар келген, ошолордун баары управлять этип атат. Мына сизди жаманаттуу кылып атат. Сооронбай Шарипович, чара колдонуңуз. Биз жазган каттарыбыздын баардыгы бар, баардыгы мыйзамдуу. Мэрияга дагы неме, уведомление бергенбиз. Мына бүгүн сиздин алдыңызга келдик, мына Ак үйдүн алдында турабыз, күн чыгыш тарабында. Сиз ушул карапайым эл деп чыгат болушуңуз деп ойлоп атабыз. Элдин үмүтү чоң, туурабы? Туурабы? Президентке үмүт чоң, туурабы? Ал киши чечиш керек, туурабы? Өкмөт чече албаса, бийлик чече албаса, ушундай айтканда, демек, биз азыр только президенттин эмесин күтүшүбүз керек, туурабы? Эгерде төрт бийлик бутагы болбосо, балким, президент өзү эле чечип коймок, туурабы? Мыйзамдардын баарысы бизге жазылган эмес, карапайым элге жазылбаптыр. Ошол, урматтуу, ушул менин постумду бөлүшүп койгула. Эгерде, мисалы үчүн, жанагындай саясатчылар, акча төлөгөндөр болсо, могу жерге оптом и розницу баардыгы тең жыйылып калмак. Бир да КТР, Пирамида, ЛТРК, бүт эч ким, бир дагы отечественный каналдардан Сооронбай Шарипович келген жок, бир да депутат келип сураган жок. Ушуну көрүп алыңыз. Мен азыр улам улам прямой эфир кылып турам, анткени улам бизге милиционерлердин кызматтары мына бул жерде турушат, улам бизге кызым көргөзүп атат. Тиги жерде отурушту эле спокойно, биз тиякта отурдук элек, биздин жаныбызга келбей аткан. Эртең суббота экен, бүгүн жума. Жума күнү баардык нерсе чечилиш керек. Биз ойлойбуз, ошо сиз намаз окуйсуз, намаздын артында канча нерсе бар, акыйкаттык, чындык деген бар, ошону чечесиз деген ойдомун. Рахмат сизге.